Тышкы иштер министринин орун басары Динара Кемелова Кореянын маданият, спорт жана туризм министрлигине караштуу Азия маданият борборунун президенти Ли Канг Хён башына турган делегация менен жолугушту. Маалыматка ылайык, жолугушуунун жүрүшүндө тараптар 2,3 миллион доллар өлчөмүндөгү Корея өкмөтүнүн өнүктүрүүгө расмий жардамынын алкагында Кыргызстандын маданий мурастарын санариптештирүү долбоорун ишке ашыруунун жүрүшүн талкуулашты. Динара Кемелова кыргыз тараптын тарыхый маданий мурастарын чет өлкөлөрдө кеңири жайылтуу жана Кыргызстанга чет элдик туристтерди тартуу үчүн бирдиктүү маалымат базасын түзүүгө кызыктар экенин белгиледи. Долбоорду маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги ишке ашырууда. Долбоордун алкагында Кыргызстандын 3 маданий объектисинин мүмкүнчүлүгүн күчөтүү пландаштырылууда. Алар Улуттук тарых музейи, кооператив атындагы Улуттук көркөм сүрөт музейи жана Курманжан датка атындагы көчмөндөр цивилизациясы борбору.